Ассалому алейкум, Ильяс балбан, амансызбы, аке? Жакшы, кудайга Ден шүкүр. соолугуңуз жакшыбы? Кыяс, жанына тур, атаң жанына тур. Кечээ Өзбекстанга барып келипсиз, а? Өзбекстанга барып келдик. Жакшы. Кандай болду, аке? Жакшы болду, болду. Эмеге, Наманганга түштүкпү? Мама Төрөкоргон. Ооба, Кечээ Төрөкоргон. болду. Каппаровдор улак берди дейт, а? Барып Мурат эке. Жакшы. Кандай, бир салым болдубу? Бир салым болду. Кайсы атта? Ураганда. Ураганда, машалла. Байдын аттары ушактабы? Жети ат. Жол болду байт. Акула, Ураган, Дельфин. Жакшы. Той жакшы болду. Жакшы болду, ширин той болду. Кыяс, кандай байгени минип кетебиз? Тайду, төөнү, машинаны? Машинаны. Машинаны, машалла, айтканың келсин. Мынакей, Ильяс Палбан, Ала-Буканын сыйлыгы, Ильяс Палбан, Ильяс Палбан. Өткүзүп, саманы алып барып таштайсың. Кач! Мына автомашинага Ильяс Палбан салым салып атат. Ала-Бука районунун Ак Башат айылынан Ильяс Палбан. Палбандар ылдый айтышып, Каялардын атынан 30 миң сом аласың, Палбан. Ак Башат айылынан Ильяс Палбан, алдында минген аргымак, Ала-Бука районуна караштуу 1-Май айылынан Каныбек байдын Бруклин деген аргымагында Ильяс Палбан автоунаага салым салып отурат. Урматыңа берсин. Нурсадык, Ильяс Палбанга бересиң баштама. Ала-Бука районунун атактуу палбаны Ильяс Палбан, алдында минген аргымак, Ала-Бука районуна караштуу 1-Май айылынан Каныбек байдын Бруклин деген аргымагында автоунаага салым салды. Ылдый кайтышы тоягелердин атынан 30 миң сом. Ильяс Палбан, Ала-Буканын сыйлыгы бул. Ала-Буканын намусын коргогон жигит. Ильяс, Бруклинни Майдан Каныбек ажынын Бруклин деген аргымагында Ильяс Палбан автомашина үстү 30 миң сомго салым салды. Ат чапкан саяпкерге дагы рахмат айтабыз, көңүлдөр. Ат чапкан Ильяска дагы рахмат айтабыз, э. Азаматсың, Ильяс Палбан. Мынакей, соңку аракет кылгандар болгондар. Мынакей, бүгүнкү тойдун бет ачары. Биринчи салымды салган балбан. Ала-Бука районунун Ак Башат айылынан Ильяс Балбан 1-Майдан. Мынакей, балбандар. Мен буга берейинби?